Kadırbekov Nurjigit Kadırbekovichga beriladi. Assalomu alaykum. Iymon Nuri Qadirbekov. Tura suranish Qur'onga, hadisga, dinga tishpeli qo'yilachi. Svet ölkə öz dedikpi? Meyli, svetlik ölkə qatar keteli. Bu yerde ilim men statistikanı qarabaylıbı? 100 mingdan bir qana adam utat eken bu statistika taqtap ko'rmizdir özüngizdir. Oynogondordun 3-10 biri berilip ketkendir, ayaldar bolatken, ludomania degen oru jaylatken. Al ushul orga göz qarandılık, ushul oyunga. Narkomaniyanı darlasa bolat ded, alkogolizm darlasa bolat ded, birok ludomaniyanı darlay albay degen. Amerikan aytıp atastar, 3-4 milyon adam ludomania men oru degen. Psikoterapevtlerdin jardamı bolsa jaşay albay degen. 5-8 milyon adam oşondoy ahvalga jakındap kalıptır. 30%ga jakın üybölör ajırashat degen. 80%ga jakını özlörün öltürü boyunca ölünödü degen. 60%ı epte akça tabım de başka mıyzan buzlarga bara degen. Bularga emne deysiler? Balkim statistikaңыз sizdiki tura bolsa kerek. Men informasiyanı kayaktan alganıңызды билбейм да. Источникти. Бирок бүт дүйнө жүзүндө игровой автоматтар 75%ын утат, 25%ын уттурат. Казинолордо 75%дан 80%га чейин өзү утуп алат, 20%ын ошо жака келген кишилерге беришке милдеттүү. Ал игровой автоматтардын же болсо казинонун жазылбаган өзүнүн принциптери бар. Эгерде кишилер утуп албаса, ал аяка бармак эмес да. Бул биринчиси. Экинчиси, биз Кыргызстандын жарандары кирбейт деп атабыз. Сиз азыр Кыргызстандын жарандарынын барын кыргыз өкмөтү казиного баргыла деп аткандай эле сүйлөп атасыз да. Андай эмес. Андай эмес да, урматтуу коллегалар. Катыштын акчасын алып, саясатка салып, шайлоого катышып. Анан ошону процентке берип, ошонткендерден Кудай сактасын да. Мына кыргыз өкмөтү түздөн-түз ошолорго жардам берип атат. А казинодон биздин жарандарды, Кыргызстан жарандарын коргойлу деп. Азыр мурунку бизден кетирилген кемчиликтерди 1998 жылдан 2011 жылга чейин биздин жарандар кирип, сиз айтып аткан ооруларга жолугуп, зыянын учурап, тарткандардын баарын эске алып, биз кыргыз жарандары кирбей эле койсун деп атабыз да. Эми калган 7,5 миллиард эл бар экен бизден башка дагы, алардын баарын ойлоно албайт экен кыргыз өкмөтү. Ким акчасы болсо келип ойносун деп атабыз. Ушул жерде өзүңүз айттыңыз, азыр деле иштеп атат, аларды эч ким тие албай атпайбы, иш жүзүндө де-факто иштеп атат дедиңиз. Мыйзам боюнча тыйылган, эгерде мыйзамда жок нерсе азыр иштеп атса, мыйзам кабыл алынгандан кийин кыргыздар кирбесин дегениңиз менен кантип ошону контролдойсуздар? Азыр мына колуңуздардан келип атат, ошо колдон келеби кийин? Мен деле депутат болгом Мишсозовдун. Улам бир сөзгө маани бере бере турган болсок, бири бирибиздин тилибизди түшүнбөй калабыз да. Мен айттым, подпольный казинолор азыр дагы иштеп атат деген маалыматтар бар. Укук коргоо органдары колунан келгенче аракет кылып атат. Алар менен жаап атат, кармап атат, соттолуп атышат тилекке каршы. Бирок азыр чет мамлекеттен келгендер квартираларда, чоңураак жакшынакай особняктарда өзлөрүнө өзүнө клуб ачып алып ошондо иштегендер маалыматтар келери менен биз барып ошолордун баарын кармап атабыз. Статистика керек болсо мына Камчыбек Кыдыршаевич МВДнын министри келип айтып берет. Биз ошолекилердин баарын легализация кылып анан контролдойлу деп атабыз. Ал жерге кыргыздар барып атабы, барган жокпу? Бүгүн менде сведенияларым жок. Бирок барып атканы толук болушу мүмкүн. Бир деген туура эмес экендигинин эки белгиси бар деп коет да, алымдар айтышат. Биринчиси, ошону кылганда жүрөгүң сыгылат, кысылат, кадимкидей кызылат болосуң. Экинчиси, бирөөлөрдүн билишин каалабайсың. Кечээ комитет ушуну жашыруун карады. Эгерде киреш алып келе турган болсо, Кыргызстандын экономикасынын көлдөбөнүгүнө себеп болсо, социалдык маселелер чече турган болсо, анда эмнеге жашыруун каралып атат бул маселе? Эми урматтуу Нуржигит Кадырбекович, өлкөнүн президенти ачык колдоп атат. Кабинет министринин төрагасы мен ачык колдоп атам. Биз депутаттарга түртүп коюп, анан акырын түн ичинде кабыл алгыла деген жерибиз жок да. Баарыбыз ачык эле колдоп атпайбызбы? Чын эле кыргыздын экономикасына пайда алып келе турганына көзүбүз биздики жетти.
Биздин өкмөттүн көзү ошого жетти. Ошондуктан мыйзамды сиздерге алып келип берип атабыз. Ал эми сиздердин коллегаларыңыздар комитетте кандай карат, эмне карат, мен комментарий бере албайм да. Ал комитеттин өзүнүн иши, депутаттардын иши. Бирок айткан экен, мен жакшы эле такыу адам болоюн, бирок аял затын жакшы көрөм, кыянатты кыла берейин дегенде, адам затын даанышкан айткан экен. Кызың ошондой мамиле болушун каалайсыңбы? Апаң ошондой мамиле болушун каалайсыңбы? Эжеңе бирок кыянатты кылышты каалайсыңбы деп. Ушул эле суроону берейин. Банкрот болушун, камалышын, үй бүлөсү бузушун каалайт белеңиздер жакындарыңыздардын. Анткени зулумдук узап кетпейт, башка келе турган нерсе. Ким чечим кабыл алса, башка базган болот деп ушуну. Өкмөттүн бир да мүчөсү, өлкөнүн жетекчиси дагы бир дагы кыргызстандык жаран ошого дуушар болбосун деп бөгөт коюп келип атпайбызбы? Сиздин астыңызга. Ким эле ошону кааласын? Балага сурак жок деп коет экен. Балаң азыр Кыргызстандан ойнобосо, эгер де ошондой тарбия бере турган болсоң, Лондонго барып деле ойнойт. Бөлөк жерге деле барып ойноп, банкрот кылып жүрүшпөйбү азыр? Андан көрө акыл эсти, тарбияны Кудайдан дагы, ошо ата энелеринен дагы сурайлы. Ким эле өзүнүн кызын, же болбосо өзүнүн аялын, же болбосо баласын банкрот болуп жалдырап, ушул казиного барып утулсун десин. Адам акыл эси ордунда болсо, өзүнүн үй бүлөсүнө, элине, жерине кызмат кылайын, ошол жерде тынчтык, иман болсун, ынтымак болсун деп айтат экен. Биз дагы ошондой ой менен келип атабыз. Рахмат. Данияр Мекич. Микрофон берип коелу, төрөн Данияр Мекич. Рахмат. Жок. Рахмат. Урматтуу депутаттар, азыр биздин коллегабыздан суроо түштү. Кече комитетте жабык эшиктин артында каралды деп. Мен айтып кетейин, биз ачык эле караганбыз. Ошо биринчи кабатта ар адамда жөнүк түз эфирде бул көрсөтүлгөн, бирок кандайдыр мезгилде онлайны өчүп калтырып биз аны билбедик. Себеби комитет отурганыбызда Дастан Бекешев мага айтты, Данияр Мекич мына өчүрүп коюптур деп. Бул технический жактан болду. Микрофондор иштеген, ошол жерде кандайдыр бир пресс службанын өкүлдөрү отурган. Ошондуктан мен узакмын, муну эч кандай жашырын каралбаган, бул ачык каралган, просто технический жактан ошо онлайн өчүп калыптыр. Бул эми технический. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз Чойбеков Бактыбек Каныбековичке берилет. Рахмат, Талант Турмаматович. Саламатсыздарбы? Кабинет министрлигинин мүчөлөрү, урматтуу Акылбек Үсөнович, Үсөнбекович, сизди кыргыз эли күчтүү финансист катары билет да. Анан сиз айттыңыз 403 миллиард консолидированный бюджетти киргиздик. Анан 5 миллиард казинодон түшөт дедиңиз, 5 миллиардка чейин дедиңиз. Ушул башка ички булактардан эмес, тышкы булактардан алып келсек болот беле башка дагы? Баары эле болот да. Анда 280 миллион доллар карызды да Кытайдыкын төлөш керек да. 280 миллион долларды. 245 мектеп ЧС'тин деңгээлинде турат. Аны да куруш керек да, бүтүрүш керек. Жетпей атпайбы ошо? Мен айтканым 403 миллиард дагы жетпей атат. Сиздердин эле запросту карай турган болсок, бизге дагы минимум 80 миллиард сом акча керек. Мына ушул жерде отурган 90 депутаттын айтканын баарын аткарайлы десе. Анан деньги никогда не бывает лишним. Мен айта турган нерсем ушу 5 миллиард, ушу 403 миллиардга влияние береби, бербейби? Берет. Шол. Бир тыйын дагы берет. Контрольный кассовый машина үчүн эмне үчүн жанталашып атам? Мен азыр айтып атам, дүйнө 1 миллиард деген кечирип коесуз, Бактыбек Аныбекович. 1 миллиард деген 1 сомдон курулат. Биз болгон источниктерди мына сиздердин тапшырмаңыздар менен, президент Садыр Нургожоевичтин тапшырмасы менен болгон ички өзүбүздүн резервдердин баарын карап атабыз. Мына контрабандисттер менен согушуп атабыз. Алар деле биздин жарандарыбыз. Сиздерге эң чоң рахмат. Мына азыр машинелерин ошо контрабанда менен алып келген товарлардын баарын конфискация кыла баштайбыз. Бүт баары менен эми аны жакшы көрүнөм десем мен деле отура бермекмин. Мына бекитилген планды бердиңер, аткарып койдум деп эле. Бирок андай болбойт, турмуш.
Бүт өзгөрүп атат. Азыр импорт менен көз каранды элек, калганын баарын азыр эми